Аябай жакшы көрөм. Жанагы Сигма. Арген. Арген. Кыргызстанда чоң кино жаратыш үчүн чоң акча керекпи же чоң дүйнө тааным керекпи? Же экөө тең керекпи? Жок, мындай эми, негизинен кино тартуу бул акча. Бул биринчиден акча. Бул акча эмне себептен? Анткени баардык баягы тамак жасап атканда тузсуз тамак жасабайсың. Ошо тузу болуш керек, кадампири болуш керек, картошка эти, шорпосу болуш керек дегендей да. Анан ошол толук кандуу тасма болуш үчүн, албетте, чоң акча керек. Анан эле эгерде жөн эле мен чыгармачылык менен алек болом десең, мына телефон турат, Ютуб турат, Инстаграм турат, Тик Ток турат. Чыгармачылык, мына эмне деген блогерлер чыкты, эмне деген. Мисалы, мен немени аябай жакшы көрөм, жанагы Сигма. Арген. Арген дүйнө жүзүндө номер 1 блогер, кыргыз. Ар бир 1 мүнөттүк, 2 мүнөттүк бул кино да. Ал эчтеке коротпойт, акчасын коротпойт. Сүйлөбөйт дагы деңиз кээде. Эң балаң эле ошол жанагы кичинекей кичинекей эпизоддор чыгат. Мына кино тартам дейсиң, мына тартып бер, кино да бул. А бирок эгерде, мисалы, кандай десем, жомок тартам десең же болбосо бир Тарыхтан тартам десең. Тарыхты тартам десең, азыр сынган кылышты кеп кылып атышат. Ал үчүн эмне деген акча керек.